Силер, мигранттар, Кыргызстанга 2,5 миллиард доллардан ашык бир жылда киргизесиңер. Кумтөрдөн берген акча андан аз, урматтуу бир тууганым. Ошол 2,5 миллиарддын тең жарымын биз тойго кетиребиз, тагыраагы туалетке кетиребиз. 10 миллион долларга бир мектеп курулат, сонун мектеп. Биз бир жылда жүздөгөн мектептерди, жүздөгөн бала бакчаларды биз жөн эле жеп, көчөгө таштап атабыз, урматтуу бир тууганым. Бизде аң сезимде революция жок. Бизде биз тыйынды таап атабыз. Тыйынды каяка жумшаган маселеге келгенде, пайгамбардын үйрөткөн жолунан алыстап кетип атабыз биз. Пайгамбар алейхисалам айтат: сен тыйынды каяктан тапканыңа суроого жооп бергендей эле, кайсыл жерге жумшаганыңа жооп бересиң дейт. Курсак тойгузуп, ата энең ыраазы кылып, акча салып тура бересиң, туруп ал жей берет, жей берет, тойго барат, көлгө барат. Сен барганда акчанын баары жок болуп калган болот. Сен убактың ысырап болгон болот. Убактың ысырап кылба сен. Бул акчаң өмүрүң. Сен өмүрүң ысырапка жумшабастан, ошону алып барганда туура аракетин көрүш керек.